Биздин кийинки жашоого күчтүү таасирин тийгизген бул өзгөрүү процесси. Мага анын тиешеси жок деп ойлогондо биз өзүбүздүн тузагыбызга түшүп калабыз. Өзгөрүү болбой койбойт. Бир гана кабыл алуу зарыл. Бүркүт. 40 жашында бүркүттүн тырмактары өтө узун жана ийилип, ал олжосун кармай албай калат. Анын тумшугу өтө узун жана ири болуп, бул тамак жегенге чоң тоскоолдуктарды алып келет. Канаттардагы жана түштөгү жүндөр өтө коюу жана салмактуу болуп, учууну кыйындатат. Ушул кезде бүркүт тандоо алдында турат. Же өлүм, же 150 күнгө созулган узак жана азаптуу өзгөрүү мезгили. Ал тоонун чокусунда жайгашкан уясына учуп келип, ошол жерде тумшугу сынып, жулунганча ташка урат. Анын жаңы тумшук өскүчө күтөт. Тумшугу өскөндө аны менен тырмактарын жулуп баштайт. Жаңы тырмактары өсүп чыкканда бүркүт өзүнүн өтө оор көкүрөк жүнүн жана канаттарын жулуп баштайт. Ошентип 5 айлык оор азаптан кийин жаңы тумшугу, тырмактары жана жүндөрү менен бүркүт кайрадан төрөлгөндөй дагы 30 жыл жашай алат. Ал үчүн өтө чоң эрк керек. Жашоо үчүн биз адамдар дагы өзгөрүшүбүз керек. Кээде бул процесс оору, коркуу, күмөн саноо менен коштолот. Ошентип, өзүңдүн үстүңөн иштеген бул өткөндү эскерүүлөрдөн, адаттардан, таарынычтардан жана эски каада салттардан арылабыз. Өткөн түйшүктөн бошонуу гана бизге азыркы жашоого жана ушул күндөн ырахат алууга, келечекке даярданууга мүмкүнчүлүк берет. Ал эми адамдар үчүн өзгөрүү процесси өтө деле оор эмес. Бир гана өзгөрөм деген каалоо керек. 8 күндүк медитация, тренинг сабактарга катышыңыз. Аида Ординова.